Сегизбаевдин кызматтан кетиши башкаларга жол ачабы? УКМК башчысы Абдил Сегизбаев кызматтан бошотулду. Бул коомчулукта кубанычтуу кабар катары кабыл алынып, өлкө башчысынын мындай кадамын туура дегендер арбын. Бирок президент Сооронбай Жээнбековдун кайра-кайра сапырылык кызматтарга келип, элге жарытарлуу иш жасабагандардын калгандарында тазалоо зарыл экендиги айтылууда. Алардын катарында премьер-министр Сапар Исаков, башкы прокурор Индира Жолдубаева, Бишкек мэри Албек Ибраимов, ички иштер министри Улан Исраилов жана КТРКнын жетекчиси Илим Карыкбековдор бар. Асылбек Жээнбековго Фарид Чалганга духу жетпей СМС жазып, КСДПнын съездинде Асылбек Жээнбековду эмнеге чакырбай койгондугуна бирөө да жооп айта албады. Болгону Фарид Ниязов кечинде Асылбектин телефонуна сиз тизмеге кирбей калдыңыз деп СМС ыргытып тим болуп тур. Телефон чалып эмне себептен тизмеге кирбей калганын ачык айткандан коркса керек. КСДПнын идеологу делген Ниязов Асылбекке телефон чалып ачык айткандан чоочуп жатса бетме-бет келип калганда эс үчүн жоготуп коёбу? Ушундай адамдар менен Атамбаев саясий айдыңын кайрадан ээлейм десе, терең жаңылышатко. Болот Шер кайрадан саясатка кайтабы? Атамекен партиясынын депутаттык мандатынан Клара Кабилова баш тарткан айтылууда. Дагы бир талапкер Нургүл Бакирова да мандатынан баш тарткан. Ал эми Балтабаев, Узакбаев, Мирзаматов 2015 жылы мандаттан баш тартып арыз жазышкан. Партия лидери Алмамбет Шыкмаматов арыздарды кайра кароону суранып Боршайкомго кайрылган. Эгер Боршайком атамекенчилердин суранычын канааттандырса, кезек Болот Шерге келип, депутаттык мандатка ээ болот. Анткени Шыкмаматов дагы жакынкы күндөрдө мандатынан айрылганы турат. Бирок ден соолугу менен алышып жүргөн Болот Шер атамекен фракциясын жетектөөгө шарты туура келет бекен. Эгер келсе, иниси Садык Шернияз мандатын тапшырабы. Республика атажуртта бунт чыкты. Качкын атка конгон Өмүрбек Бабанов өлкөдөн алыс кеткенден бери парламенттеги фракциясы жетим козудай кайсыл лидерде ээрчи турганы билинбей калды. Бабановдун ордун ээлеген Руслан Казакбаевди 22 депутат бунт чыгарып, аны чакырбай өздөрүнчө жыйын куруп, лидерликтен алып түшүп, ордуна саясий салмактан ноль, айдап кел менен байлап келге сонун жараган Жыргалбек Турускуловду лидер кылып шайлап алышты. Бул эми саясий кырдаалга жараша жасалган кадам болгону мектеп окуучусуна деле маалым да. Ошон үчүн Бабановдун короосундагы депутаттар мындай чечимди кабыл албай, нааразы болуп жатышпайбы? Алмаз Усенов өзүн дагы деле шеф сезип, Илим Карыпбековго стойкага турдубу? Атамбаевдин учурунда Алмаз Усенов деген жигиттин жылдызы катуу жанганын эч ким тана албайт. Ал боосу менен кошо кызматтан кеткен. Жакында эле Усенов КТРКнын башкы директору Элим Карыпбековго барып, биздин маалыматты бересиң, бербесең шефке айтам, жумуштан кетесиң деп өктөм сүйлөгөнү эмнеси? Илим дагы мажыроо жигит эмес. Өктөм сүйлөп барган Усеновко мен мамлекет каржылаган телевиденияны башкарып олтурам. Бир адамга кызмат кылбайм. КТРК ким бийликке келсе ошонун саясатын жүргүзөт. Ушуну шефиңе да айтып бар деп короодон чыгарып коюптур. Билим берүү тармагына таасир бере албаган министрди иштен алууга мезгил келип жетти. Билим берүү министри Гүлмира Кудайбердиеванын өз ишине шалаакылык кылып жатканы көрүнүп турат. 10-12 жылда иштеген райондун жетекчилерин тизгиндей албай жүрөт. Жетекчилер ишти акча менен чачып, ата-энелердин сөз өтпөй ыйлап келет. Арасында иш ордуна ичип келгендер кырыша магуйду дегендер да бар. Мына ушундай жетекчилерге акимдер тарабынан иштен алуу боюнча сунуштар жиберилсе да, Кудайбердиева кулак салгысы жок. Билим берүү тармагына жаңылык киргизе албаган Кудайбердиеванын өзүн иштен алууга убакыт келип жетти. Иса Өмүркулов Жээнбеков тарапка ой баштаптыр. Атамбаевдин көздөй көргөндөсү КСДПнын төрагасы Иса Өмүркулов негедир кырдаалдан пайдаланып, Атамбаевдин оолактай баштаптыр. Анын себеби эмнеде деген суроо туулат. Минтип олтурса Алмазбек Шаршенович Фарид Ниязов менен эле калчудай. Же мурдагы эски достору убактылуу өкмөтчүлөр менен биригеби? Айбек Калиев документтерди бурмалап өткөнчө карап отура бересиңерби? Энерго холдингдин башчысы Айбек Калиевдин таза уяты жок туура. Көз боемочулук кылдырып, Ош базарында төлгө салдырып койсо жарашмак экен. Мына баасы 600 долларлык аттыш боюнча төө кыядан өткөн соң. Чынында ал жерде 18 түрлүү жабдуу салынган чемодан болгон. Ананда вулканикалык 20 метрдин тегерегинде 2 чоң резина бар. Адистер бул резиналар базарда сатылбайт. Бул атайын жасалган резина деп айтып жатышат. Деп оозду ачырды.
Ачылган оозубузду жаап үлгүрө элек да ЖЭБтин мурдагы директору Нурлан Өмүркулов уулу. Булар документтерге өзгөртүү киргизип, жаңысын түзүп чыгышты. Ал жабдуулар 105 доллардан өзүнчө акчага келген. Деп Калиевтин калпын чыгарды. Минтип көз ирмебей калпты ышкырткан Калиев эркиндикте жүрсө, дагы канча документтерди бурмалайт. Ошондуктан тез арада камап тергөө иштерин жүргүзүш керек. Эркелетпей.